Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 10 июлда капиталдык реконструкциядан өткөн Тёплые ключи санаторийлик курорттук комплексине барды. Чүй облусуна жайгашкан Тёплые ключи дарылоо ден соолукту чыңдоо комплекси энергетика тармагынын кызматкерлери үчүн өнүрүштүн зыяндуу шарттарынан дарылоо, саламаттыгын чыңдоо жана эс алуу максатында ишке киргизилген. Аталган комплексте узак жылдар бою эч кандай оңдоо иштери жасалган эмес. Бардык тазалоочу курулмалары жарактан чыгып, талаптарга жооп бербегендиктен санаторий жараксыз болуп калган. Президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен 2023 жылдын 31 январында дарылоо ден соолук чыңдоо комплекси Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармалыгынын балансына өткөрүп берилген. Ошондон соң курулуш калыбына келтирүү иштери башталган. Президент Садыр Жапаров дарылоо ден соолук чыңдоо комплексин кыдыруу учурунда санаторийдин 6 айдын ичинде коттедждер оңдолуп, эмеректери жана электр жабдуулары жаңыланган биринчи бөлүгүн көрүп чыкты. Анда ошондой эле электр жарыгы жана интернет кошулуп, радондук сантехника калыбына келтирилди. Ар бир бөлмөдө смарт ачкычтар орнотулган, ашканасы жаңы жабдуулар менен модернизацияланды. Мындан тышкары тейлөөчү кызматкерлер үчүн имарат курулган. Бардык ички жолдор асфальтталып, тротуардык такта төшөлгөн, кураган бактараттардын ордуна арчам, тыянчан карагайы гүлдөрү отургузулган, аянт көрүктөндүрүлгөн. Комплекстин экинчи бөлүгүнүн мамлекет башчысы Капчыгайды карап курулган ачык трасса, 100 орундуу ресторан, реконструкцияланган бассейн, радон суусу жана мончо, парафин менен кайра жасалган дарылоо бөлмөлөрү жана башкалар менен таанышты. Имараттын ичинде желдетүү тутуму орнотулган, мындан тышкары каньондон комплекске чейинки жол дагы асфальтталды. Президент Садыр Жапаров дарылоо ден соолук чыңдоо комплексин көрүп чыккан соң санаторийдин кызматкерлери менен маектешти. Мамлекет башчысы кызматкерлердин ойлорун угуп, Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкаруучусу Каныбек Тумабаевка ден соолукту чыңдоо комплексинин кызматкерлеринин эмгек акысын жогорулатуу маселесин кароону тапшырды. Президент комплексте түзүлгөн шарттар аларча сыяктуу эс алуу жайларындагы жүктөмдү азайтууга жардам берерин баса белгиледи. Садыр Жапаров белгилегендей, учурда Тёплые ключи санаторийи кыргызстандыктарды да, туристтерди да ден соолугун чыңдоо жана эс алуу үчүн кабыл алууга даяр. Азыр аркасына сыр көрсөтөмүз. Бир капчаны бойдон алып, балык өстүрөбүз да. Жасаса болот бекен, иштесе болот бекен. Эми жакшылап карап иштеттиле мынакей. Саламатсыңар. Сиз келип турасыз. Басып турасыз. Жакшы. Тарту берди, креса бар жакшы. Керезме баштап калмайсыңар. Провай, провай туруп кеттик. А, уже попробовал. Thank you.
жашыл болуп эми кичинекей окшошкон турбайбы. Жакшылап кармак эле, жакшылап кармак. Келген туристтерди жакшы кейлеп дегендей. Айлана тегерегиңерди таза этип көпчөк менен кармап турбай басып жатпасын. Канча коттедж бар эле? 30. 30 коттедж. 30 үй бүлөгө же мындай. Бир үй коттеджге 2-3 үй бүлө кирсе болот. 3-тен 4 күн дагы жетет. Эмне толмашкан эле. Эмне иске болду? Бул жакка тарапка кондолгон деп. Булар мен бир жерден алып кетип койгом да. Сынып турган. Та мен мен экен. Мен энерги. Семья, как это, а? Именно, Валерий.